Биздин Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фондуна азыркы учурда ден соолук маселеси менен кайрылган муктаж жарандарыбыз көбөйүүдө. Баарыбызга эле белгилүү болгондой, алардын ичинде боор оорусу менен кайрылган жарандарыбыз өзгөчө көп. Бирок акыркы учурда сколиоз же кыргызча айтканда бел умурткасын кыйшайшы оорусу менен кайрылгандар өсүүдө. Фонд акыркы убакыттарда Жалал Абад облусунун тургуну Айназик аттуу кыргыз кызын коомчулукка чыгарып келген. Бир нече кайрылуулар коомчулукка чыгып, Айназикке керектелүүчү каражат чогулуп, Индиянын борбору Нью-Дели шаарына фонддун көзөмөлүндө учуп кетти. Кайрымдуу фонд биз Азамат Байматовду, кайрымдуу болуп жетекчиси Азамат Байматовду издеп ютубтан таап, чалып, звонок кылдык, келип бизге жакшы жардам берди. 3-4 жолу келип тартып, жакшы жардамдарын берип атат. Ошол менен бирге иштешкен Айсалкын эжеге, Тилекке дагы рахматыбызды билдиребиз. Алла ыраазы болсун буларга. Ушу эл журтума рахмат, кыргыз элиме, кыргыз калкым ошо бизге көмөк көрсөткөн элдин баардыгына рахматыбызды билдиребиз. Алла ыраазы болсун. Ошо Кудайым колдоп таяп жүрө берсин. Ошолордун кай жерде жүрсө дагы мигранттарга да рахмат. Ушу Айназик кызыма бирден бир себепкер болуп атышат. Операциясы ийгиликтүү болсун, ушул кызыбыз жакшы кыздардан болсун, бели операциясы жакшы болсун деп бизге көмөк көрсөтүп атышкандарга миң мәртебе деп рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Менин кеңешим ушул мына Айсалкын эже, Тилек, Азамат Байматов ушулардын эмесине жардам берип атат. Айсалкын эжелер жакшы, кыйналыш жок. Ошол келдим, визам ачып беришти. Ушу аэропортко алып келип, Тилек салып атат. Документтерим баары эле туура, эч кандай кыйынчылык болгон жок, кыйналган жокпуз, келдик. Азыр Кудай кааласа мына аэропорттобуз, Индия жерге учуп кетебиз деп күтүп турабыз. Жакшы, эч кандай кыйналыш жок, кыжалат болбогула. Документтер баары туура, өзлөрү эле бүтүрүп, эч кандай мени убара кылышпады. Бир келдим, ошол бүтүрдүк, кайра алып кеттим. Ушул эле маселе болду. Эч кандай проблема жок, кыжалат болбогула. Мен ушул кыргыз элиме миң мәртебеден рахматымды айтамын, рахмат. Бизге ушу кызыма бирден бир себеп болойлук деп, ушу кызымын сколиоз оорусу менен ооруганын көрүшүп, баарын боор ооруп жакшы салымдарын кошушту. Кайрымдуулук фондунун жетекчиси Азамат Байматов, Айсалкын эже, Тилек, ушуларга да рахмат. Баардыгы эле ушу кыргыз элине ушу жерде жашап жаткан баардыгына эле миң мәртебе ыраазыбыз биз. Рахмат ушул, Алла ыраазы болсун. Тапкандар берекелүү болсун, ушул тынч болсун. Биз ыраазыбыз. Рахмат. Айназик менен апасы аман-эсен Индияга жетип алды. Здравствуйте, это я Ирфан. Сейчас мы приехали в гостиницу. Сегодня приехали пациенты из Кыргызстана. Мы будем узнать, как они сейчас, как они приехали. Алло, здравствуйте, как вас дела? Все хорошо? Кандай? Жакшы. Келдик. Ошо алды бизди машина менен алып келди, гостиницага алып келди, ачтырды. Жакшы, баардыгы жакшы болду. Рахмат. Отлично. Аэропорта проблема ничего не было? Гостиница, все хорошо? Хорошо. Молодец. Алло. Айназик, привет. Хорошо. Ладно, тогда спасибо вам большое. Хорошо. Ал эми кетүүгө чейин чет жердеги ооруканалар талап кылган документтер толугу менен фонд тарабынан даярдалып, толукталып берилди. Себеби азыркы учурда дал ушул документтер туура эмес толукталгандын айынан көп жарандар чет жерден азап тартууда. Мындай жагдай болбошу үчүн фонд бул ишти моюнга алган. Кайрымдуу бол коомдук кайрымдуулук фонду. Биз эл менен, эл биз менен.